Бүгүн жогорку кеңеште бешенби күнү боло турган ар кандай маселелер бөлүгү алынып салынып, 2019 жылга республикалык бюджет жана 2020-2021 жылга божомол жөнүндө мыйзам долбоору биринчи окууда киргизилип, жыйынга өкмөт башчы менен биргеликте министрлер кабинетинин толук курамы келген. Кече эле бул жерде 2018 жылы республикалык бюджеттин аткарылышы жөнүндө маселе каралып, анда эсептөө палатасынын төрагасы Улукбек Марипов былтыр бир топ финансылык тартип бузуулар болгонун ачыкка чыгарган эле. Бул бюджетти аткарууда бюджетке байланышкан финансылык тартип бузуулар 40 856 000 сомду түздү. Бул финансылык тартип бузуулар. Бюджетте жоготуулар 1 028 000 000 сомду түздү. Бюджеттин резервтери 20 673 000 сомду түздү. Ал эми рационалдуу эмес колдонулган каражаттардын жалпы көлөмү 756 000 сомду түздү. Кыргызстан 27 жылдын ичинде чет өлкөлүк 4 банктан алган кредитти өз убагында иштетпей койгон үчүн 772 000 сом айып төлөгөн. Карыз берген финансылык уюмдардын катарында Кытайдын Эксимбанкы, Европа реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкы, Евразия өнүктүрүү банкы жана Германиянын мамлекеттик банкы бар. Ал эми алардан алынган насиялар энергетика, транспорт, саламаттыкты сактоо, билим берүү, айыл чарба, тамак аш, өнөр жай тармактарына берилген. Бир мисал: ЕБРРден биз кредитти алганбыз, муса перерабатывающий заводду Бишкекте курабыз деп. Ошол жерде 400 000 $ жөн эле штраф салынган бизге. Бюджеттен кеткен. Бул штраф деп айта албайбыз. Бул деген процент за резервирование. За резервирование денежных средств. Бул келишимдин негизинде болуп атат, ошондуктан бул штраф деп эсепте албайбыз да. Бишкек мэриясы жаңы таштанды полигонун жана калдыктарды сорттоочу завод курууга камынып жатканына 6 жыл болду. Бул максаттар үчүн 2013 жылы Европа реконструкция жана өнүктүрүү банкы 22 000 000 евро бөлүп берген. Сумманын жарымы кредитке, калган бөлүгү грант катары алынган. Бирок андан бери бул жаатта ал кылуктуу иш жүргүзүлбөй, ал тургай Бишкек прокуратурасы мунун аркасынан мэриянын кызматкерлерине карата кылмыш ишин козгогон. Тергөөнүн версиясы боюнча алар кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдаланып, калаа тургундар үчүн делген жаңы таштанды полигонунун курулушун токтотуп салышкан. Бул долбоор чоң долбоор болгондуктан мунун баарын бир күндө колдонуп салуу эч кандай мүмкүнчүлүк болгон эмес. Экинчи себеби дагы биз жасап аткан долбоорлор боюнча, контракттар боюнча бир дагы долбоордук документ болгон эмес. Ошондуктан изилдөө иштери жана долбоорду жасоо жанагы контракт утуп алган тапшырыкчыга дайындалган болчу. Ошолор бизге контракт утуп алып келгенден кийин булар баягы изилдөө иштерин жүргүзүп, анан өзүнүн долбоорлорун баягы тийиштүү мамлекеттик органдар менен макулдашуу этабы созулуп кеткен. Бул долбоор бир мисал гана. Четелдик уюмдар Кыргызстанга каражат берип жатса, айрым аткаминерлер даяр акчаны убагында өздөштүрө албай, ал аз келгенсип мамлекеттин эсебинен кайра штраф төлөп жатканы өтө кейиштүү көрүнүш. Өлкө бюджетиндеги каражаттарды чар жайыт колдонуп, финансылык тартип бузууларга барган учурлар муну менен эле токтоп калбайт. Алсак, айрым министрликтер эмгек акынын үстүнөн кошумча акча алышып, сыйакы жазганы ачыкка чыгууда. Келтирилген чыгым 2 000 000 000 сомду түзгөн. 1 200 000 000 сомго чейин биздин бюджет кодексте көрүлбөгөн акчаларды чогултган экен министрлик, ведомстволор, жана разные платные услуги, специальные средства деп коет. Бул дагы шалакылык. Бул дагы элдин жоон теринен кесип алган акчалар да. Бул ошо биздин өкмөттүн шалакылыгы да. Анан мындан тышкары 2 000 000 000 сомду ошол эле спецсредствадан өзлөрүнүн пенсия, өзлөрүнүн зарплата менен командировочныйларына таратышыптыр да. Зарплата берип, жумуш берип, анан үстүнө дагы премия беребиз деп аларды алган эмес. Бүгүн жогорку кеңеште быйылкы жана кийинки жылдын бюджети каралып жатканда министрликтер жана мекемелер атайын каражаттар түрүндө 13,5 000 000 сом сураганы белгилүү болду. Бирок депутаттар өлкө бюджетиндеги каражаттардын ой келди колдонулуп жатканын эске алуу менен аны 20% чейин түшүрүү керектигин айтышты. Нурзада Сыдыкбекова, Нурбек Кабаров, НТС.